Ток болып тұрып, ораза тута алмай жатсың ғой. Жігітсің бе? Тоқсың ғой, қарның тоқ қой, ораза тұта алмай жатсың ғой. Басыңды көтерсең, бірақ кешегі бабаларың аштан өліп еді. Аштан өлсе де, дінін сатпаған еді, иманын сатпаған еді. Бір әйелге айтып жатыр: «Сіз ораза тұтпай ақ қойыңыз, фидияңызды беремін. Сіз енді қартайып қалдыңыз ғой», – десем, жаңағы әйел айтады: «Жоқ, – дейді, – қане енді оразамен шөлдеп тұрып, тамағым құрып өлсем еді, арманым жоқ еді», – дейді да. Міне, олар кешегілер, олардың әжелері мықты болған, олардың әжелері дәретпен оларды емізген, олардың ғұсылы болған, олардың иманы болған. 74-ке келген әйел арманын қараң: «Қане оразада тамағым қурап өлсем еді», – дейді. Біз ше, машинада жүріп, кайфуша қылып жүріп кетсем деп ойлаймыз. Бірақ сол кайфушамен өліп кетсең ше? Біреуге азар беріп өліп кетсең ше? Біреудің ақысын жеп өліп кетсең ше? Біреудің қызының намысына тиіп өліп кетсең ше? Біреудің бір тиын ақысын жеп өліп кетсең ше? Өлімнен ешкім ешкімді құтқара алмайды, ағайын. Кім кімді құтқара алады, айтыңызшы?